Мээримдүү жана ырайымдуу зат Аллахка чексиз мактоолор болсун. Жананын жер жүзүндөгү акыркы жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафага Аллахтын салам жана салаваттары болсун. Саламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Эфирде Куран аяттары. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен Ар-Рахман сүрөсүн тафсир кылмакчыбыз. Студиябыздын коногу Кыргызстан Ислам университетинин ага окутуучусу Эстебес Ажыкулов агайыбыз. Саламу алейкум. Алейкум салам. Келип бергениңиз үчүн Аллах ыраазы болсун устаз. Жана да ушундай маанисинде өзүнүн маанисинде чоң маанини камтыган сүрөнү тафсир кылып бере турганыңыз үчүн ал үчүн да Аллах ыраазы болсун. Алхамдулилля. Алгач биз адаттагыдай эле аяттарыбызга көңүл бурсак, андан соң аяттардын маанисине өтсөк э тафсир. بسم الله الرحمن الرحيم Мээримдүү ырайымдуу Аллахтын аты менен. Мээримдүү Аллах Куранды үйрөттү. Инсанды жараткан, ага сүйлөөнү үйрөткөн. Күн жана ай эсеп менен айланат. Жылдыз да, дарактар да сежде кылышат. Асманды көтөрүп, таразасын орнотуп койгон. Өлчөмдөгү чектен чыкпооңор үчүн. Өлчөөнү адилеттүүлүк менен кылгыла жана таразадан кемитпегиле. Жерди жандуулар үчүн төшөгөн. Анда жемиштер жана бутак шактуу курмалар бар. Анда кабыктуу урук жана жыпаржыттуу өсүмдүктөр өсөт. Эгеңердин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? İnsanды бышырылган чоподон кургак ылайдан жаратты. Жиндерди түтүнсүз жалындан жаратты. Эгеңердин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Эки чыгыш жана эки батыш эгеси. Эгеңердин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Эки деңизди кошуп агызды. Экөөсүнүн ортосунда тосмо бар. Бири-бирине кошулбайт. Эгеңердин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Ал экөөсүнөн бермет менен маржан чыгат. Устаз, биринчи Рахман сөзүнүн маанисин чечмелеп алсак, бул Рахман деген эмне маанини камтыйт өзүндө? Бул сөз. Албетте. Башта Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кала Раббы ишрах ли садри йассир ли амри ваҳлул уқдатам мин лисани каули. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Мурунку сабактарыбызда айтып өткөндөй, араб эли, араб калкы Советтер Союзуна окшоп атеист болгон эмес, кудай жок деген эмес. Булар Алла Тааланы тааныган, билген, бирок мушрик болушкан, язычник болушкан. Советтер Союзуна окшоп кудай жок, Алла жок деген эмес. Алар Алла Тааланы тааныган, билген. Ибрахим пайгамбардын, Исмаил пайгамбардан калган илим аркылуу булар Алла Тааланы тааныган. Бирок ошол таш кудайларды кошуп алып язычник мушрик болуп кетишкен да. Анан пайгамбарыбыз буларга ошол Ар-Рахман сүрөсү түшүп ушуну окуп бергенде Ар-Рахман дегениң эмне ал? Эмне биз билбейбиз? Эмне бул? Сен бизге сыйкыр айтып атасың. Анын мааниси эмне? Деп аябай таң калышкан да. Ар-Рахман сөздүн өзүнүн мааниси боорукер, мээримдүү деген маанини түшүндүрөт да. Бул боорукер, мээримдүү кандай? Бул дүйнөдө да капырга болсун, мусулманга болсун, кудайга ишенгенге болсун, ишенбегенге болсун, кудайга сыйынганга болсун, кудайды сөккөнгө болсун, бардыгына отко сыйынганга болсун, бутка сыйынганга болсун, бардыгына Кудай Таалам бул дүйнөдө мээримин төгүп, ырыскысын кенен кылып, эч кандай азапка албай, ошол ишенсе дагы, ишенбесе дагы ырыскы бере берет, мээримин төгө берет. Ар-Рахим деген сөз бул бейиште, кыяматта Алла Таала ыймандууларга, мусулмандарга, намаз окугандарга, Кудай Тааланын өкүмүн кабыл алгандарга, Кудайды тааныгандарга гана Кудай Таала ырайым кылат, а кудайсыздарга, капырларга ырайым кылбайт. Ушул эки маани. Ар-Рахман бул дүйнөдө бардыгына мээримдүү, Ар-Рахим болсо бул кыяматта бейиште ыймандууларга гана мээримдүү деген маанини түйүндөт да. Агай, бул сүрөнүн түшүш себеби барбы? Жана бул сүрө өзүндө кандай мындай маанини камтыйт кыскача? Бул сүрө
Бул өтө улуу сүрө. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам айткан, ар нерсенин жүрөгү бар деген. Ошондой эле Курандын, бул Алланын сөзү, Курани Каримдин, ыйык Курандын жүрөгү бул Ясин сүрөсү деген. Ошондой эле ыйык Курандын эң сыймыктана турган нерсеси бул Ар-Рахман сүрөсү деген. Бул сүрөдө Алла Таала өзүнүн ошол биринчи аятта эле Ар-Рахман, Боркер, Мээримдүү деп башталат. Андан кийинки бардык ошол 78 аятта айтылган нерселердин бардыгы ошо Кудайдын мээримине далалат кылат. Кудайдын мээримин баяндайт. Бул сүрөдө Алла Таала чоң-чоң планеталардан баштап майда нерселерге чейин бүт бардыгын Алла Таала жаратып, өзү ошол көзөмөлдөп турганы баян этилет. Тозок жөнүндө айтылат, бейиш жөнүндө айтылат. Ошону менен биргеликте башка сүрөлөрдө колдонулбаган бир ыкма колдонулат. Ал Алла Таала ар бир ошо өзүнүн жакшылыгын, нияматын айткандан кийин, эй адамдар менен жиндер, силер кантип менин жакшылыктарымды жокко чыгара аласыңар деп 31 жолу кайталайт. Мындай ыкма башка сүрөлөрдө жок. Бул сүрө өтө ыйык сүрө, өтө бийик улуу сүрөлөрдүн бири. Алла Таалам жардам берсин. Аллага шүгүрлөр болсун ушу сүрөнү тафсир кылышка, Алла Таалам ушу тагдырга ушуну жазып, ушу мүмкүнчүлүк жараткан Аллага мактау болсун. Алхамдулилла. Ал эми өз учурубузда ушу Рахман сүрөсүнүн аяттарынын маанисин тасвирлөөгө өтсөк. Бисмиллахир рахманир рахим. Бул сүрө Мединада түшүрүлгөн сүрөлөрдүн бири экен. 78 аяттан турат. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын аты менен эң биринчи аятта мээримдүү Аллах деп келип атат. Ошол Ар-Рахман деген сөз келип атат да. Бул ошол бул дүйнөдө Алла Таала мээримдүү да. Капырга болсун, мусулманга болсун, Кудайга ишенгенге болсун, ишенбегенге болсун, Алланын өзүнө сыйынганга болсун, кээ бир кудайсыз адамдар Алла Тааланы сөгөт да, аларга болсун мээримин төгө берет. Балким кээ бир ыймансыздар, кээ бир капырлар, кээ бир кудайсыздар бул дүйнөдө бай болушу мүмкүн, жакшы жашашы мүмкүн. Себеби Кудай Таала башка бир аятта айтат: Стаудубилла, күлү ватаматтау калилан иннакум мужримун. Эй күнөөкөрлөр, силер жегиле, ичкиле. Бул дүйнөдөн каалашынча пайдаланып жыргагыла. Калилан, бул ашып кетсе 20 жыл, 30 жыл, ашып кетсе 60 жыл аз дейт да. Иннакум мужримун, албетте силер күнөөкөрсүңөр, силер тозокусуңар. Бир аз жыргап алгыла деген башка бир аятта да Аллах Таала ушу чечмелейт да. Экинчи аятта Куранды үйрөттү дейт. Алла Таала ошол Мухаммад пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи ва саллям Куранды толугу менен үйрөткөн, толугу менен баян кылып берген, толугу менен түшүндүргөн, тафсирин башкасын бардыгын. Ошон менен биргеликте ошол өзү каалаган мусулмандарга карылыкты насип кылып, толук Куранды жатка билишет. Пайгамбарыбыз айткан, Курандан ошол бир аят же бир сүрө билбеген адам бузулган үй сыяктуу деп. Ошол жок дегенде ошол Фатиха сүрөсүн, Ихлас сүрөсүн үйрөнүп алышыбыз керек, аракет кылышыбыз керек. Кудай Таалам үйрөтөт. Эми адам кичине аракет кылса, Кудай Таалам жардам берет. Алла Таалам өзү мен Куранды жаттаганга түшүнгөн оңой кылдым, бир каалоочу, бир талап кылуучу, кызыккан, окуй турган адам барбы деп өзү башка бир аяттарда айткан да. Инсанды жараткан. Аллах Таалам бүт адамзатты жараткан. Бүт адамзатты. Адам бир гана Аллах Таала жаратат. Канча адамдар бар баласыз жүрөт, канча адамдар бар жалаң кыздары бар баласы жок, канча адамдар бар баласы бар кызы жок. Бүт адамзатты ошол Аллах жаратат. Жаратуучу бир гана Аллах Таала. Ошон Аллах Таала дагы ошол мен жаратуучумун деп бизге баса белгилеп атат. Ага сүйлөөнү үйрөткөн. Машалла. Алла Таала ошол адамды жаратып, бардыгыбызды адамзатты жаратып, сүйлөгөндү үйрөттү. Ошол менен биргеликте окуганды үйрөттү, жазганды үйрөттү, түшүнгөндү үйрөттү. Ошондой эле Алла Таала Адам атабызды жаратып, Адам атабызга бардык нерселердин аттарын үйрөткөн. Бардык нерселердин аттарын үйрөткөн. Ошондой эле Алла Таала Мухаммад пайгамбарыбызды жаратып, пайгамбарыбызга ошол өзү жашап өткөн доорго чейин эмне болгон, анын бардыгын үйрөттү. И кыяматка чейин эмне болот, анын бардыгын үйрөттү. Мына ушундай улуу маанилерди камтыйт да бул аят. Күн жана ай эсеп менен айланат. Машалла.
Мына 7-чи кылымда Алла Таала 1430 жыл мурун, 1440 жыл мурун айдын айлануусун, күндүн айлануусун бизге кабар берип атат да. Мына азыр күндө илимде белгилүү болгондой ай жердин спутниги. Жер өзү ай өзү да айланат, ошон менен биргеликте жерди да айланат. Илимде белгилүү болгондой мына Меркурий, Венера, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон 9 планета. Окумуштар азыр дагы 2-ни 3-тү таптык деп атышат да. Мейли 11-12 планета бардыгы ошол өз огунда өзү да айланат, ошону менен биргеликте күндү айланышат. А күн дагы ошол вокруг центр галактика деп ошол галактиканын айланасында күн өзү да айланат да. Ана ошону Кудай Таала Куранда 7-чи кылымда бизге кабар берип атат да. Бул өзүндө илимди камтыган аят турбайбы? Албетте, өтө улуу илимдерди камтыган аят. Жылдыздар да, дарактар да сежде кылышат. Жылдыздар дагы, дарактар дагы, таштар дагы, өсүмдүктөр дагы бардыгы Кудай Таалааны аруулашат, Кудай Таалага сыйынышат, Кудайга сажда кылышат, Кудайды эстешет, зикир чалышат. Бирок бизге парда тартылган, аны укпайбыз, көрбөйбүз, сезбейбиз. Бирок чындыгында ошол жылдыздар дагы, дарактар дагы, таштар дагы, өсүмдүктөр дагы бардыгы Аллах Тааланы аруулап, мактап, эстеп сыйынышат. Мына сежде дегенде мааниси сыйынуу мааниси келет. Сыйынуу мааниси, эстөө, зикир чалуу мааниси келет да. 7-чи аятка токтосок, асманды көтөрүп таразасын орнотуп койгон. Алла Таала асманды көтөрүп таразасын орноткон, адилеттүүлүгүн орноткон да, адилеттүүлүгүн, адилеттүүлүгүн бүт ошол планеталар, башкалар бардык ошол Алла Тааланын мыйзамын, таразасын, адилеттүүлүгүн бузбай, Алла Тааланын каалоосу менен, Алланын башкаруусу менен айланып турат да. Кийинки аяттардагы башка түшүнүк берет, Кудай буюрса иншалла. Өлчөмдөгү чектен чыкпооңор үчүн. Ошол Аллах Таала таразадан, адилеттүүлүктөн тайып кетпөөңөр үчүн деп мындай бизге буйрук берип атат да. Мисалы кандай? Кийинки аятты окусаңыз анан мен терең тафсир кылайын Кудай буюрса. 9-чу аят: өлчөөнү адилеттүүлүк менен кылгыла жана таразадан кемитпегиле. Бул жерде ошол улуу маани жатат. Бул жерде 3 маани жатат. Адам баласы соода сатыктан, таразадан алдабаш керек. Алдаган адам эч качан жарыбайт, жыргабайт, байыбайт, буйрубайт. Сен 100 сом, 200 сом алдасаң, Кудай Таалан башка жагыңан 200, 300, 1000 сом андан да көп чыгарат. Эч качан таразадан алдаган адамдар жарыбайт, байыбайт, жыргабайт, оңбойт ал. Таразадан алдабаш керек. Сүткө суу кошпош керек. Ошону менен биргеликте соттор адилеттүү чечим чыгарыш керек да. Байлардан коркуп, күчтүүлөрдөн коркуп, бийликтегилерден коркуп, мафиялардан коркпой адилеттүү таза чечим чыгарыш керек. Ошону менен биргеликте эл башкаргандар, падышалар, эл башкаргандар адилеттүү болуш керек. Бул Кудайдын ошол буйругу да бизге, ушул 3 маанитен камтыйт. Мисалы айта кете турган болсок, Хазрет Умардын заманасында, Умар радиллаху анху падыша болуп турганда, ошол Медина бүт ошол ислам мамлекеттерин башкарып турганда, өзү ошо түндөсү элим кандай жашап атат, элим эмне кылып атат деп түндөсү жупуну кийинип алып, жанына 1-2 жигитин алып алып көчө кыдырчы да. Анан бир жерге барып дубалга жөлөнүп калса, апасы менен кызы сүйлөшүп атат. Апасы айтат: эй кызым, сүткө суу кошуп койгун, кичине көбүрөөк болсун дейт. Анан кыз айтат: ой апаке, бул арам да, Умар падышабыз тыюу салбадыбы, кантип мен кошом, бул арам, мен Кудайга ант берип айтам, кошпоймун дейт. Умарын көрүп коюптурбу бизди, жанын жигиттери көрүп коюптурбу, кошо бергин дейт да. Анан мен эч качан кошпойм, мен Кудайдан корком. Умар көрбөгөн менен ааламды жараткан, Умарды жараткан, сизди, мени жараткан Алла Таала көрүп турат, мен кошпойм деп кетип калат да. Умар радиллаху ушул үйдү тактап, ушу мындайча айтканда дарегин адресин жазып кой деп, анан эртеси күнү ошол
сураштырса бая кыз бойдок, турмушка чыга элек, көзү жок. Анан өзүнүн баласын ээрчитип келип, ошол кызды, ошол куда түшүп, баласын алып берген экен да. Мына такыбалык кандай жакшы ачкыч. Падышанын баласына турмушка чыгып атат, Умар деген адилеттүү адам болгон. Пайгамбарыбыз айткан: "Эй Умар, менден кийин пайгамбар келбейт. Эгер да келе турган болсо, сен пайгамбар болмоксуң. Бирок эң акыркы пайгамбар менмин" деген да. Мына ошол тараза жөнүндө сөз, ошол адилеттүүлүк. Дагы Умар Радиаллаху падыша болуп турганда Мединада ошол чума оорусу каптап, жамгырда жаабай ачарчылык болот да. Ал Умар Радиаллаху айтат: "Элим ушундай кыйналып атса, мен кантип майлуу тамак жейм, мен кантип эт жейм, мен кантип шорпо ичем" деп мен өзүн өзү ант берип, мен ушу элимден ушул кайгы, ушул сыноо кеткенге чейин шорпо дагы ичпейм, эт дагы жебейм, майлуу тамак дагы жебейм. Болгону ошол зайтун май, анан кичине нан жеп турам деп өзүн өзү ант берип, өзүн өзү касам ичип тамак жеген эмес да. Аялдар, балдар канчалык алып келсе дагы жеген эмес. Эгерде мисалы бүгүнкү күндө эл башкарып аткандар эл ачка отурса, эл жарыксыз отурса, эттерди жеп, чучуктарды жеп, хан сарайларда, жарык үйлөрдө отурса, бул адамдар кыяматта баарыбыз өлөбүз. Кудайдын алдында чоң күнөөкөр болуп жооп берет да. Ана ушуну дагы ошол түшүндүрүп айтсак болот. Дагы бир ушу акыркы эмесин айтайын, бул аятка тиешелүү. Хазрет Али падыша болуп турган учурда, ошол бүт ислам мамлекеттерин башкарып турган учурда, Хазрет Али соот кийимин, душманга кийген темир кийимин жоготуп, өтө кымбат баалуу жакшы кийимди. Анан аны бир еврей жаш жигит жөөт яхуди көтөрүп жүргөн болот. Анан Хазрет Али көрүп, "Эй, бул меники" дейт. Бул меники десе, ал еврей жигит билет, чындап эле Алини, Али Радиаллаху падышанын кийгенин билет. Бирок булардын дини кандай экен, сынап көрөйүнчү, адилеттүү өкүм чыгарабы булардын соттор, падышалары кандай деп, "Жок, меники" дейт. Басты анан экөө казыга, сотко барышат. Казыга сотко барып, анан сот айтат: "Падышам" дейт, "сиздин кандай эки күбөңүз барбы? Шарият эки күбө алып келиш керек да. Эки күбөңүз барбы?" десе, "Бир күбөм бар" деп баласын алып келет, Хасанды. Хасан Радиаллаху. Сот айтат: "Да бир күбөңүз барбы?" дейт. "Жок" дейт. "А балаңыздын күбөсү сизге өтпөйт, бул сизге тартып коет. Кечиресиз падышам, сиз күбө алып келе албадыңыз. Бул жөөт еврейдики бул соот кийим, сиздин далилиңиз жок" дейт. Анан баягы жерден болбосо падыша ал соттун өкмүнө баш ийип мейли деп туруп берет. Анан баягы еврей, булардын дини чыныгы дин турбайбы, мен сынамакка бийекке келсем булар адилеттүү чечим чыгарды, сен эй еврей жөөт, эмне падышанын соот кийим урдап алдың деп мени тепкилеп уруп сабап колутун байлап сабайбы десем, булар анткен жок, чыныгы дин экен деп көзүнөн жаш чыгып ыйлап ислам динин кабыл алат да. "Мен жөн эле сынамакчы келгенмин мен силерге" деп. Анан Хазрет Али сүйүнүп ошо ислам динин кабыл алганын куттуктап, баягы соот кийимди, темири кымбат баалуу кийимди еврей жигитке белеке берген экен. Мына ушуларды айтат. Албетте бунун баардыгы Аллахтын буйругу жана исламдын өзүнүн бир адилеттүүлүк, өзүнө камтыган адилеттүүлүгү десек жаңылышпасак керек. Ал эми биз 10-чу аятка келдик. Жерди жандуулар үчүн төшөгөн. Машалла. Мына Алла Тааламын сөздөрү кандай улуу. Башында айтып өткөндөй, жерден башка планеталарда жашоо жок. Ислам илимге тыюу салбайт. Мен өзүм да кызыгам, жакшы китептерди окуйм. Меркурий менен Венера планетасында күндүн ысыктыгы 430 градуска чейин барат экен да. Канча жашоосунан да. Уран, Нептун, Плутондо күндүн сууктугу -230га чейин барат экен. Кантип жашоо болот? Башка планеталарда суу дагы жок. Бир гана жерде суу бар, жерде жашоо бар. Жерди Алла Таала жандуулар үчүн төшөгөн, жандуулар үчүн койгон дегени, Алла Таала жерди ушундай жараткан, адамга дагы, айбанга дагы, куртка дагы, кумурскага дагы, жиндерге дагы, канаттууларга дагы, балыктарга дагы жерди Алла Таала жашоого ылайыктуу кылып жараткан. Жерди Алла Таалам ысыктан да сактап койгон, сууктан да сактап койгон, ушул жерде жашоону берген да Алла Таала. Анда жемиштер жана бутак шактуу курмалар бар. Машалла. Жерде
кандай миң түркүн жемиштерди Аллах Таалам өстүргөн. Бул дагы жемишти адам канчалык көп жесе зыяны жок. А эт майды канчалык көп жесе, этти деле канчалык көп жей берсе зыян болот. Жемиштер өтө жакшы да ошону Аллах Таала жемишти айтып атканы ошол. Жемишти көп жешибиз керек, ден соолукка да пайда болот. Ошон менен биргеликте курманы айтып атканы, субханалла. Курма биздин Кыргызстанда өспөйт. Бул бизде 5-6 жылдан бери бир чоңураак алма окшош өсүп атат. Ал курма жөнүндө эмес. Бул чыныгы ошол Мекке, Мединада өскөн курма жөнүндө сөз болуп атат. Курма албетте ошол ысык өлкөлөрдө, Ирак мамлекетинде, Египетте, Иранда өсөт, бирок алардын сорттору начарыраак да. Эң жакшы курмалар субханалла ошол Мекке, Мединада өсөт да. Ибрахим пайгамбарыбыз дуа кылган: "Эй Аллахым, Мекке элине, Меккеге береке бергин" деп. А Мухаммад пайгамбарыбыз дуа кылган, саллаллаху алейхи салам пайгамбарыбыз: "Эй Аллахым, Мединага ушундай береке бергин, Меккеге караганда дагы көбүрөөк береке бергин" деп пайгамбарыбыз дуа кылган да. Мына менен өткөн кылымдар, өткөн замандарды айтпай эле коёюн, азыркы учурда айтайын. Мисалы, Меккеде, Сауд Арабиясында, Мекке Медина шаарында жыл сайын 5 миллион адам ажыга барат. 5 миллион. 5 миллион адам 3 килограмды көтөрүп кеткенде канча курма чыгат? Өтө көп курма чыгат. А жыл бою 20 миллион адам умрага барат, малый хажга барат. 20 миллион адам 3 килограмдан көтөрүп кеткенде канча курма чыгат? Өзү Сауд Араб мамлекетинин 35 миллион калкы бар. Ошолордун бардыгы жейт. Ошондо да түгөнбөйт да, ошондо да жетет. Биз ошол быйыл ажыга барганда ошол Нурлан деген ажы башчыбыз ошол Мединада курма дактардын жанында заводторго да көрдүк, курма дарактарындагы бактарында көрдүк, укмуш да укмуш. Шундай заводду да көрдүк, курма бактарды да көрдүк, Кудай береке берген да. Береке деген ушундай, көзгө көрүнбөгөн Кудайдын сыры. Береке деген ушундай, мисалы айтканда, бир табак тамакка Кудай береке берсе, 10 адам ошого тоёт да, тоюп ашып да калат. А Кудай Таалам береке бербесе, 10 табак тамакка дагы ошол 10 адам тойбой калат да. Бул көзгө көрүнбөгөн бир Кудайдын сыры, хикмати, кудурети. Ошондуктан да биздин сахабалар ачка болуп турганда пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дайым бисмилла деп Аллахтын аты менен жегиле, бул ошол тамакта береке болот деп айтканда ушул себептен болсо керек, э? Албетте. Кийинки аят: "Анда кабыктуу, урук жана жыпар жетүү өсүмдүктөр өсөт." Ошол буудай, арпалар кабыкты деп атканы ошол витамини негизи ошол сыртында болот да. Ошону айтып атат. Мисалы азыр илим деле далилдеп атат: высший сорт унга караганда, биринчи сорт унга караганда ден соолукка экинчи сорт кыргыз ундар жакшы экен да. Ана ошол витамин ошондой. Бизде анча билинбейт, Египет араб өлкөлөрүндө ошол кышыр деп коет, ошол буудайдын кабыктарын, арпанын кабыктарын өзүнчө сатып, алар ошол жарма кылып ичип, тамак кылып жеп жакшы пайдаланышат экен да. Ана ошол кабыктуу деп аткан ошол. Анан эмне деген гүлдөр өсөт, райхан сыяктуу, байчижекей, кызгалдак деген кандай гүлдөр өсөт жайында, мындай Кыргызстан эми мындай айтып койгондо жер бетиндеги бейиш да. Кандай төрт мезгил бар, эмне деген ушундай жаратылышыбыз бар, эмне деген жайлоолорубуз бар, эмне деген жытаңкыган гүлдөр бар. Ушуну Аллах жараткан. Алла Таалам ушу кыяматка чейин "эй, муну мен кылгам" деп Аллах Таала ошого бизге эскертип атат да. Түркүн түстүү жана жыпар жыттуу кооп, э? Ар түрлүү жыпар. Албетте, "Эгеңдин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар?" деп илеп белги менен суроо менен. Ушул суроо сүрөдө 31 жолу кайталанат да. Ушул суроо. Ушул суроо: "Эй адамдар менен жиндер, силер кантип Алла Тааланын менин ошол Кудайдын жакшылыктарын, берген нияматтарын жокко чыгара аласыңар" деп 31 жолу кайталанат да. Бунча көп кайталанышынын себеби эмне деп? Себеби кабыр адамдар айтышы мүмкүн да: "Кудай мага эмне кылып койду? Эмне кылып койду Кудайың мага?" Кабыр эмес, кээ бир ыйманы алсыз мусулмандар деле айтышы мүмкүн: "Кудай мага эмне кылып койду? Эмне Кудайдын тиешеси бар мага? Мен эмнеге намаз окушум керек экен? Мен андан көрө базарга барышым керек, мен тигинишим керек, минишим керек,
Кудайдын көзү, көз нияматы. Көздүн эле ушул акысын актай албайт экенбиз да. Şu gözünü ver, yerdin baylığını verelim dese kim verir? Hiç kim vermeyin. Göz ile kanday Kuday'dan bergen çoğun baylığı. Biyakta Allah-u Teala oşol 31 yolu kaytalan bu söz. Oşonu Peygamberimiz oşol süreğini toluğu menen sahabalarga okup bergen de sahabalar unçuk bayat roğuşkan eken de. Anan Peygamberimiz men kanday sizlerden day bir unçuk boğunu görüp duram, unçuk boğunu uğup duram. Kanday bul? Ha cindir 31 yolu ten ey Kuday ey Allah'ım seni biz maktayız seni biz danktayız senin bir daha cahşılığını biz yokko çıkarmayız deyip 31 yolu kaytalağın eken de ha sakavalar unçuk bayla uğuşkan eken de anan sizler cindirce bol bolunar bu deyip Peygamberimiz sakavalarga amday narazçılık bildirgen eken de anıktan bu soruğunu okan sayın biz de Allah'tı maktap duralı. Albette inşallah. Allah'a şeksiz maktolur bolsun. 14-cü ayet. İnsandı bışırılgan çopodoy kurgak ılaydan jarattı. Maşallah. Adam atavızda Allah Ta'ala topraktan jaratkan. İlimi dalil. Hazır Mendeleyev'tin tablisasında emne var bolsa. Altın, cez, alümini emne var. Bardık adamın denesinde var. Bardık adamın denesinde var. Allah Ta'ala adam atavızdı topraktan jaratkan. O enevizdi anın sol kavurgasından jaratkan. Başkavızdı oşu atene sebep olup jaraldık. Birok ömne oşol en birinci adam atavızdı Allah Ta'ala oşu topraktan jaratkanın bizge aydıp atat da. Andan giyin cinlerin jaralışı jönünde aytı da cinlerdi tütünsüz jalından jarattı. Allah Ta'ala oşol cinlerdi tütünsüz jalından jaratkan. Cinler adamlarga karaganda on ese köp. Hazır misalı 7 milyard adam bolsa 70 milyard cin yaşaydı. Alar da kapır, musulman bol bölünüd. Ulut, ulut bolup, kırgız, özbek, kıtay, arap, türk degende ulut, ulutka da bölünüd bular. Oşonu menen birgelikte uğru, uğruga da bölünüd. Sayak, solto, sarbağış, kuroyş degende uğru, uğruga da bölünüd bular. Ana oşol Allah Ta'ala bizge eskertip atat. Egeңдин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Мына бул сөздү Аллах Таала 31 жолу кайталайт. Эй адамдар жана жиндер, силер кантип ошол менин нияматтарымды, жакшылыктарымды, белектеримди жалганга чыгара аласыңар деп. Эки чыгыш жана эки батыш ээси. Аллах Таала ошол Роббул Машрикайн ва Роббул Магрибайн. Аллах Таала ошол эки чыгыштын, эки батыштын ээси. Бул жерде эки маани бар. Gün menen aydın çıgıusunun ээси, gün menen aydın batuusunun ээси. Ошону менен биргеликте жай мезгилдеринде, мисалы gün бул тараптан чыгат. Кыш мезгилдеринде бул тараптан чыгат. Жай мезгилдеринде тияка барып атат. Кыш мезгилдеринде бияка батат. Ошол маанилерди берет да. Эгеңдин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Allah Ta'ala maşallah 31 yolu kaytalap soruğu beri atat. Sebebi başında ayta ötkündöy, kapırlar, ce iman al musulmanlar, Kuday mağam ne kılıp koydu? Ne kılıp koydu? Benim için namaz okuşum gereken de aytkandar bar, oşu Allah Ta'ala eskertip 31 yolu kaytalap atat da. Allah'a şükürler bolsun. Eki denizde koşup ağızdı. Bu oşol göz menen karaganda mınday koşulgan сыяктуу көрүнөт экен да göz менен караганда. Мындай карасак koşulgan сыяктуу. Андан кийинки да аят ушуга байланыштуу экен устаз чогуу окуп койсом. Экөөсүнүн ортосунда тосмо бар, бири-бирине кошулбайт. Мынакей. Мына ушул улуу сырды, улуу бир ачылышты Кудай Таалам 7-чи кылымда 1430 жыл мурун, 1440 жыл мурун бизге кабар берип атат да. Муну француз окумуштуусу Жакив Кусто, Команда Кусто дүйнөгө таанымал Нобель сыйлыгын алган улуу окумуштуу Аден деген тоонун булуңунан агып чыккан бир суу Кызыл деңизөкө кошулуп агат. Бирок булуңдан чыккан суу тузсуз, Кызыл деңиз туздуу, экөө аралашып кетпейт. Балыктар дагы, микроорганизмдер дагы эч бири-бирин өтпөйт да. Бул эмне деген сыр деп муну Команда Кусто Жакир Кусто 10 жыл изилдейт. 10 жыл деген чоң убакыт. Бирок таппайт. Эмне деген сыр деп.
Анан больницада ошол ооруп жатса, бир дос англисче, французча которулган Куранды алып келип берет, окуп көрүңүзчү деп окуп отурса, анан ушул аят турат. Мен агызган эки суу бар, экөөнүн ортосунда парда бар, сыр бар, суу бири-бирине кошулуп аралашып кетпейт деген. Ал киши ал мындайча айтканда жөнөкөй адам эмес ал. Ал өмүрүн ошол илимге арнаган, Нобель сыйлыгын алган, өмүрүн илимге арнаган адам. Таң калып анан Мухаммад пайгамбарыбыздын өмүр баягын толугу менен окуп чыгат. Мухаммад пайгамбар Меккеде төрөлгөн, андан кийин ошол Таиф деген шаарга эл иманга чакырып, динге чакырып, даават кылып барган, кийин Мединага көчүп барган, эч кандай бир башка жака чыккан эмес, окуганды да билген эмес Мухаммад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, жазганды да билген эмес. Бул киши кандай муну билиш керек? Ушунча илим, техника менен, башка менен мен ушуну зорго таап атсам, бул чыныгы Кудайдын пайгамбары деп 80 жашында исламды кабыл алган. 80 жашында өлдү, мусулман болуп өлдү. Бүт үй бүлөсүнүн бардыгы азыр мусулман. Азыр Францияда Кудайга шүгүр, Парижде ошо 3000ге жакын мечит бар да. Субханалла. Эгеңдин жакшылыктарынын кайсынысын жалганга чыгара аласыңар? Кайрадан. Кайрадан ошо Аллах Таалам 31 жолу кайталап атат. Бул сөз кайталайт ошо. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун. Ал экөөсүнүн бермет менен маржан чыгат. Машалла. Аллах Таалам боорукер, мээримдүү зат. Эми бул дүйнө албетте баягы сыноо болот, бар болот, жок болот, кыйынчылык болот. Анан айрыкча аялдар ошол берметти, маржанды, орусча карал ташты жакшы көрүшөт. Ошо аял затынын, энелердин көңүлү көтөрүлсүн, күйөөлөрү ошол подарка кылып, белек кылып берсин деп ошол маржан таштарды, бермет таштарды, кымбат таштарды Аллах Таалам жараткан да. Чоң рахмат, устаз. Ошо менен бизге берилген убакыт дагы өз соңуна келип отурат. Деги эле ушу алдыңкы аяттардан биз эмнелерди алдык, ошону биз дайыма сүрөлөрдү окуганда, аяттарды окуганда ошону жашообузга колдонгонго аракет кылабыз да. Кандай кылып жашообузга алып келсек болот жана эмне насааттарды алсак болот, ошол жөнүндө кыскача айтып берсеңиз. Бул аяттардан ошол улуу Кудай Тааладан калбашыбыз керек. Ата бабабыз айтат го, Алла деген ач калбайт, Кудай деген кур калбайт деп. Алланы тааныйлы, анан ошол соода кылган байкелерибиз, эжекелерибиз, карындаштарыбыз адал соода кылсын. Адал соодада береке болот. Ошондой эле кимге ошол бийлик берилсе, падыша болсо, министр болсо, айыл өкмөт болсо, бул дагы сыноо. Эртең Кудайдын алдына жооп берет. Алар да адилеттүү болсун. Адилеттүү болуп адам иштесе, Алла Таалам да берет. Эл дагы берет. Баары жакшы болот. Урдай берсең, урдай берсең, анан бир күнү Кыргызстанга батпай, жерге батпай качасың. Ошого адилеттүү бололу, Кыргызстанда тынчтык болсун, светтер өчпөсүн, падышарга Кудай иман берсин, атпай турган болсун, сатпай турган болсун, качпай турган болсун, түндүк түштүккө, ууру ууруга, колот коктуга бөлүнбөйлү, алакандай кыргыз көбөйөлү, өнөлү өсөлү, бар бололу, бай бололу, бир бололу, баары жакшы болсун. Аллахка алгысын, сизге да болсо, Аллах Таала өз мээримин жана өз бейшин насип эткен болсун. Чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Амин. Рахмат сизге да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ал эми бизди үзбөй көрүңүздөр, анткени биз бул сүрөнүн кийинки аяттарын эмки көрсөтүүдө тафсир кылмакчыбыз. Куранды окуңуздар, билиңиздер жана Куран менен жашаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатуху.